Кийинки маселе — ифсад, адамдардын ортосун бузуу, адамдарды уруштуруу, аттахриш, адамдарды кайраштыруу, аларды бири бирине тукуруу, аларды уруштуруу. Момундардын ортосунда болсун же жаныбарлардын ортосунда болсун же унаалардын ортосунда болсун, бири бирине кайраштырып, бири биринин ортосундагы мамилени бузуу. Мына ушундан Кудай Таалам бизди кайтарган, урматтуу бир туугандарым. عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الشيطان قد أيس أن يعبده المصلون في جزيرة العرب ولكن في التحريش بينهم. Пайгамбар алейхисалам айтат, бул хадис имам Ибн Мажа риваят кылып, мындай дейт: шайтан Араб жарым аралындагы намаз окугандардын өзүнө ибадат кылууларын үмүт үзгөн дейт. Яни Араб жарым аралында мусулманчылык сакталып турат, ошол жердеги адамдар шайтанга ибадат кылбайт, шайтанга моюн сунбайт, андан үмүт үзгөн, моюн сунуусунан дейт. Бирок шайтан ошолордун ортосуна душмандык салуудан, аларды бири бирине кайраштып коюудан эч кандай үмүтүн үзгөн эмес деди. Алар мусулман болуп турат, бирок карасаңар, саудиялыктар менен суриялыктар, суриялыктар менен эме сауди эме ирактыктар, андан кийин саудиялыктар менен йемендиктер, андан бери Бахрейн менен башка, Ирак менен Иран, айтор Кувейт менен Ирак, айтор ушуга окшогон Араб жарым аралындагы мусулмандар бири менен бири согушат, баардыгы мусулман болот. Мына ушундан шайтан үмүт үзгөн эмес. Демек, уруш кыяматка чейин боло берет, ошого себеп болуп калгандан сактаныш керек деген сөз, урматтуу бир тууганым. Имам Захаби айтат: فكل من حرش بين اثنين من بني آدم ونقل بينهما ما يؤذي أحدهما فهو نمام من حزب الشيطان من أشر الناس. Кимде ким эки адамдын ортосун кайраштырса, бири бирине тукурса, биринин сөзүн башка бирөөгө ташып бара турган болсо, ошону менен экинчи зыян тартып кала турган болсо, мына ушул адам ушакчы, наммам, мына ушул адам шайтандын жамаатынан жана ошол адам адамдардын эң жаманы деп, мына ушул имам Захаби өзүнүн китебинде айтып кетти, урматтуу бир туугандарым. Андан кийинки хадисте имам Ахмад риваят кылат, айтат пайгамбар алейхисалам: «Ала ухбирукум биширарикум?» Эй, сахабаларым, мен силерге адамдардын эң жаманынан кабар берейинби? Адамдардын эле силердин эң жаманыңар ким деди дегенде, калу бала я Расулаллах, ооба, бизге кабар бериңиз, биздин эң жаманыбыз ким деп сурашты. Сураганда пайгамбар алейхисалам жооп берди: «Ширарукум ал машшауна бин намимати ал муфсидуна байна ал ахиббати ал багуна лил бураи ал аната». Силердин эң жаманыңар булар ушак ташып басып жүргөндөр, бирөөнүн сөзүн башка бирөөгө ташып, антип айтты, минтип айтты деп басып жүргөнүңөр. Ал муфсидуна байна ал ахиббати, бирин бири жакшы көргөн, бирин бири сүйгөн, бири бирине махабат кылган адамдардын ортосун бузганыңар деди. Жана эч кандай кыйынчылыгы жок, проблема жашап аткан адамдарга проблема жараткандар, жок жерден, шариятка негиздебестен деп, мына ушундай деп айтып кетти. Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат, урматтуу бир туугандарым: «Ла ядхулул жанната наммамун», ушакчы адам бейишке кирбейт деди. Ушакчы ким десе, аннаммам хуаллази янкулул хадиса байна наси ау байна иснейни бима ю'зи ахадахума ау юхиша калбаху ала сахибихи ау садикихи биан якула лаху кала анка фулан хаказа ва каза ва фаала каза ау каза. Адамдардын сөзүн бири бирине ортосундагы мамилени бузуу үчүн, бири бирине жаман көрсөтүү үчүн, экөө бири бирине душман болуп калуу үчүн, достордун ортосундагы, жөн эле жамааттын ортосундагы, айтор эки адамдын ортосундагы мамилени бузуу үчүн сени минтип айтты, тигинтип айтты деп сөз айткан болсо, мына ушул арам болуп эсептелет. А бирок ошону айтуудан маслаха, бир пайда болсо, мисалы үчүн, сени өлтүрөм деп атат, этият бол десе, же болбосо кулатып берем, этият бол десе, анда ошондон сактануу үчүн, бир душмандын сырын билип калса, ошону айтуу үчүн айткан болсо бир жөн. Ва тахришу байнал бахаими вад-давабби ват-тайри ва гайриха фахарамун камунакарати дуюки ва нитахил кибаши ва тахришил килаби ба'диха ала ба'дин ва ма ашбаха залик. Имам Захаби айтат, ошондой эле, урматтуу бир туугандарым дейт, жаныбарлардын ортосундагы бири менен бирин мындай бир кагылыштыруу. Улоолордун ортосунда, куштардын ортосунда, мисалы үчүн, короз уруштургандай, кочкор сүзүштүргөндөй, иттер талаштыргандай, бука сүзүштүргөндөй кылып, бири менен бирин мушташтырып, кайраштырган ушулардын баардыгы, ушуга окшогондордун баардыгы, бөдөнө уруштургандар, дакан короз уруштургандардын баардыгынан пайгамбар алейхисалам тыйган. عن ذلك فمن فعل ذلك فهو عاص لله ورسوله ومن ذلك إفساد قلب المرأة على زوجها والعبد على سيده. Ошондой эле кимде ким ушундай кыла турган болсо, бул пайгамбарыбыз алейхисаламга, андан мурда Аллах Тааланын шариятына күнөө кылган болуп эсептелет. Ошондой эле аялдын жүрөгүн күйөөсүнө, ошондой эле кулдун жүрөгүн кожоюнуна, ошондой эле күйөөнүн жүрөгүн аялына карата бузгандарга дагы мына ушундай эле арам иш кадимкидей жүктөлөт. لما روي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ملعون من خبب امرأة على زوجها أو عبدا على سيده نعوذ بالله من ذلك. Ошондой эле дейт, аялын күйөөсүнө жаман көрсөткөн, өзүнүн кулун кожоюн жаман көрсөткөн, жубайлардын ортосун бузганга аракет кылып, ысытма суутма кылып, сөз ташып жүргөн адамдар дагы мәлун, Кудайдын каргышына калган адамдар деди. Ошон үчүн жубайлар сөз ташып келип, жалгандан жарымын кошуп олтуруп айтып, үй бүлө буза турган болсо, ортосундагы мамилени суута турган болсо, мына ушул адамдар эң жаман адамдар. Урматтуу бир туугандар, урматтуу аялдар, урматтуу эжеке карындаштар, үй бүлөнү бузуу үчүн ортосуна түшүп келген адам же кожоюн менен кулдун ортосун, же ата менен баланын ортосун, же эне менен кыздын ортосун буза турган адамдар мәлун, Аллахтын каргышына калган адамдар болуп эсептелет деди.